Саламатсыздар бұл ұрматты телегөрчілер. Бүгінгі біздің қадырлы қонағыз менен танышу алыңыздар. Сыйлы қонағыз Памирлик Мырза Турганбай Памири. Ассаламу алейкум, ұрматты қырғыз әлім, амансыздар бұл. Сіздер менен ұшыл эфирден және ұшындай ұшырлардан пайдаланып, барыңыздарға Памирлик қырғыздардан және жеке өзімден ұсық салам айтып кетем. Туылған жеріңіз Памир болса, ал еме Қырғызстан сізден ата мекеніңіз. Памирде мен туылдым, төрөлдүм. 16 жашыма чейин ошол жактын ысык, суугуна чыдап, кадимкидей жашоо шартын көрүп, мындай жетилип, жигит болуп чоңойдум. Сөз түрдө бул туулган жерим Памир болот. Ал жакты азыркы учурда деле сагынып, туулган жердин топурагы алтын дегендей кыргызда бир жакшы макал бар. Ошо менен эле туулган жеримди эстеп, эңсеп, ата-бабам, мисалы, 7 атам ал жакта жашабаса дагы 5 атам ошо Памирде чоңойду. Ошол жакта жашап, ошол жакта динибизди, салтыбызды, кыргыз тилибизди сактап, таңктап келдик ушул күнгө чейин. Болбосо карап көрө турган болсок, Памир мисалы Афганистан жарандыгы болуп калабыз. Афганистан жараны болуп туруп деле ошол мен ушундай баа бердим Памирлик кыргызларга жана өзүмө да. Ошол жакта жашап, кыргыз тилибизди унутпадык. Кыргыз салтыбызды, таңкыбызды, динибизди, болбосо башка улут, башка жер дегендей мисалы унутуп деле башка тилди деле сүйлөп кетсек болмок. Биз балким ошо патриоттук сезимдиктен, балким Кыргызстан мекенибиз бар, биз ата бабабыз кыргыз тилин сүйлөп келген деген себептиктен ошо кыргыз тилин салтты сактап калдык. Кыргызстан биздин ата мекенибиз. Себеп дегенде биз бир кездерде 16-жылдары жылдары ушундай божомол менен айтылып келет. Кыргызстандын мисалы Ош областына караштуу Алай районунан кеткен экенбиз да, үркүн учурунда ошентип качып, орустардын ушундай кыйынчылыктарынан качып, ошол Афганистан жерине барып жайгашып калган экенбиз. Ошол жакта жашап, күн кечирип, ушул күнгө чейин келе жатабыз. Ошо канча жылдардан бери Кыргызстан бар экенин, кыргыздын мекени, Кыргызстан деген мекен бар экенин угуп, жана Кыргызстан Памир деген жер бар экен жана Памирде кыргыздар жашайт экен деп бир жакынкы эле учурлар болду да, бири бирибиз менен кабардашып, ошентип Кудайдын буйругу экен бул дагы Кыргызстан мекенибизге келип, билим алып, кыргыз элибиз менен бирге жашап, ушул күнгө чейин аралашып, көнүп жатабыз Кудайга шүгүр. Памирге дарыгер абада эле керек. Бирок сиз эмне үчүн мугалимдик кесипти тандап алдыңыз? Мүмкүн дарыгер болгонуңузда өзүңүздүн элиңизге, ушул жердеги туугандарыңызга көбүрөөк жардамыңыз тиер эле. Ооба, Памирде эки нерсе өтө керектүү нерсе, эки кесип. Бири бул дарыгер болсо жана экинчиси мугалимдик кесип. Мугалимдик кесип эмне себептен керек? Себеп дегенде ал жакта мугалим жок, балдар окубайт, сабатсыз өтүп, ошентип чоңоюп, кадимкидей мал менен, кой, топоз, эчки, мал менен чоңоюп жашап, ошо күнүмдүк тиричилик менен өтүп кетет. Билим деген нерсени билбей өтүп кетишет. Дарыгер болсо, алар мисалы тоодо жашашып, оорушат, дары ичел десе дары жок, же доктурга көрүнөлүк десек, мисалы доктур жок, оорукана жок, мисалы окуйун десе мектеп жок. Ушул эки кесип, эки мисалы миллет, ушул нерселер аябай керектүү нерсе. Мен эми өзүм Памирде дагы максатым Кыргызстанга барсам, билим алсам, мугалим же дарыгер болсом деген ушул кесипти максат кылып келген. Бирок бул жакка келип окугандан кийин мугалимдик кесипке кызыгып, ошол жакты жакшы өздөштүргөндүктөн ошо мугалимдик кесипти окуп кеттим. Жана дагы башка балдар окуп атышат, карындашым, бир туугандарым, мисалы кээ бирлери, мисалы менин бир тууган карындашым доктур болом дейт да, ал доктурлукка кызыгып эле доктур окуп жатат. Буйруса ошол эки жакты окуп Памирлик кыргыз балдар окуп атабыз, буйруса ошол жактан жардам беребиз. Маек бергениңизде сиздин маегиңиз, баарлашканыңыз аябай эле маанилүү жана маңыздуу. Буга чейин эле ушундай сөзгө чечен белеңиз же Кыргызстанга келгенден кийин сизде экинчи дем ачылдыбы? Жакшы суроо экен. Буга чейин мен Кыргызстанга келгенимде окуганды, жазганды билбейт элем. Кыргыз тил жок да мисалы Памирдечи. Бул жактан атамгасынан баштап үйрөнүп, өздөштүрүп окуп келдик жана акырындык менен ушундай сүйлөгөндү сүйлөп, мисалы эл алдына чыкканда сүрдө ит болчумун, мисалы титиреп жанагы жаттаган сөзүмдү, айта турган сөзүмдү элдин астына чыкканда унутуп калат элем да биринчиден. Ошентип устаздардын, агайлардын астынан өтүп, ушундай интервьюлорго чыгып атып, ушинтип көндүк акырындык менен. Эми бул деле чынында кыйын. Мисалы ушул үчүн атайын Кыргызстанда көрдүм, атайын мындай тренинг өтөт экен да, сүрдү жеңүү,
uyarılganды жеңүү жана сүйлөө мындай нерсесин өнүктүрүү деп атайын курстарды ачып акча төлөп окутат экен. Бул үчүн көнүп калдык буюрса, бир аз болсо эми өтө көп чечен сүйлөй албасак дагы, бир аз болсо дагы сүйлөп аракет кылып атабыз. Кыргызстанга келип жашаганыңызга 4 жылдын жүзү болуп калыптыр. Көп нерсени байкадыңыз. Сиз ой жүгүртүп көрө турган болсоңуз, Кыргызстанга Памирден сиз эмнени алып келмек элеңиз? Кыргызстанга биринчиден ушундай тың балдарды тартканга аракет кылат элем. Себеби эми ал жак бул жакка тартыштын эң негизги себеби ошо балдарды билимдүүгө бир аз болсо дагы салымды кошуп, ошо балдарды бияка алып келип окуу жайга киргизип, ошолорду окутканга жардам бергенге аракет кылат элем. Экинчиден, сиз айткандай каада салт үрп адатты деле бул жакка мисалы үйрөтүп, мисалы билгендерибиз бизде мисалы каада салттар мурунку каада салттар сакталып калганда билгендерди үйрөтүп, билбегенибизди кайра бул жактан үйрөнсөк деген да. Негизи менин оюм бар, мисалы аялдарыбыз, эжелерибиз, карындаштарыбыз мисалы бул жактын эжелерин аралашып, ой ичимилерди, тигиндей мындайларды, куракторду үйрөтүп жана бул жактагы керектүү нерселерди үйрөнүп аралашса деген бир максат, жакшы нерселер бар да. Ошол каада салттарды киргизип, атайын ошол памирлик кыргыздардын улуттук кийимдери бар, ошол кийимдерди алып келип көрсөтүп, тарыхый музейлерге сактап койсок, бул келечектеги муун жаштарга тарыхта калатпы деген бир жакшы ойдобуз да. Анан ошондой өзгөчөлүктөрдү бул жакка киргизсек деген ойдобуз. Эми бул жакта деле бар экен, бирок анча кээ бир учурларда анча деле маани берилбейт экен да. Мисалы бизде калпак тигишпейт да, кыргыздын улуттук баш кийими калпак да. Мисалы бизде ошо бизге эжелерибизге калпак тиккенди үйрөтсө, мисалы памирде азыр калпак деле жок да, ошо тигип үйрөнүп памирге бүт баардык жигиттерге калпак жетип калпак кийишсе жакшы болот да. Мындай бир салтты мындай алдыга өнүктүргөнгө себепчи болуп калабыз да. Ошондой нерселерди өнүктүрүп өзүбүздүн кыргыз тилибизди, салтыбызды, үрп адаттарыбызды өнүктүрсөк өтө жакшы нерсе да бул. Рахмат. Буйруса, орозо жакындап калды. Орозо кармайын деген ниетиңиз барбы? Ооба, Кудайга шүгүр, буйруса бир айдан деле аз калды го, бир апрелдин канчасы депат деле 14-15. Ниетибиз бар, биз үй бүлөбүз менен камданып даярданып атабыз. 12 жашымдан баштап намаз окуп баштагам, 5 маал окуюм жана 13 жашымдан орозо кармап баштагам, азыр 19 жаштамын да. 8 бир тууганбыз, 8 бир тууганын карындашым, иним, алар деле 12-11 жаштар, алар деле кызыгып кармашат. Үй бүлөбүз менен камданып даярданып атабыз. Эми бул дагы бир Кудайдын бир буйругу, орозо дагы ниет кылып, кубанып, мындай орозо берекелүү ай, мындай жакшы айлар, ибадат кылуучу ай, ушундай орозо ушундай айларда орозо кармап, ибадат кылып, Аллахка шүгүр кылып, кетирген күнөөлөрүбүздөн кечирим сурап, бир жакшы ибадат кылып өтсөк өтө пайда. Сиздин көңүлүңүздү бирөө ооруткан болсо, капачылыгыңызды ага айтып, бир аз жеңилденип аласызбы, же ушул капачылыктардын же таарынычтардын баарын ичиңизге катып жүрөсүзбү? Эми кыргыз элибиз ушул күнгө чейин бизди жакшы сыйлап, жакшы барктап келе жатат. Биздин памирлик боордошторубуз, бир туугандарыбыз деп кыргыз эли чынында кең пейил, кичи пейил, меймандос эл келет экен. Ушул күнгө чейин мени сыйлап келе жатат. Эч ким деле көп эле жакшы сөздөрүн айтып, жылуу сөздөрүн айтып келе жатат. Эми көңүлдү чөктүргөн деле эч ким болбоду. Көңүл чөксө деле аны бирөөгө айтыштын кажети жок, өзүбүз эле неме кылып, мындай анчалык нерселерге маани бербей эле койсок, бирибизди алдыда жакшы сабыр кылып, сабырдын түбү сары алтын дейт, сабыр кылып эле жүрө беребиз. Кандай ойлойсуз, бактысыздыктын дарысы кандай? Бактысыздыктын дарысы биринчиден жүрөгүңдө ыйманың болуу жана ошол ыйманың менен Кудай Тааланын буйруктарын, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрүн аткара турган болсок, балким бул бактысыздыктын дарысын табабыз деген нерсе да. Себеп дегенде, дин менен жашасак үй бүлөбүз дагы, элибиз дагы бактылуу жашайбыз да. Дин жок жерде сөзсүз түрдө бул бактысыздык, уруш талаш, күндө согуш, башка нерселер боло берет. Жашоодо эң маанилүү эмне? Жашоодо эми бул дүйнөнүн жашоосунда эң маанилүү бул жүрөгүңдөгү ыйманың болуу жана ошол жашоодо кайсы элде, кайсы мамлекетте жашоо, ошол жерде илим билим алып, элге, жерге, мамлекетке кызмат кылуу деп ойлойм. Жана үй бүлөң менен, бир туугандарың менен бактылуу жашоп, бактылуу жашасаң жана илим билим алсаң, Кудай Тааланын буйруктарын аткарсаң
ушул эң маанилүү иш болуш иш болушу мүмкүн да. Биздин көрсөтүүбүзгө келип, жагымдуу маек курганыңыз үчүн албетте биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин сыйлуу коногубуз памирлик биздин бир тууганыбыз Турганбай мырза болду. Ал эми биз сиздер менен коштошобуз, кийинки эфирден жолугушканга чейин аман болуңуздар.